Кийинки сөз Эмил Эрикович Ямгурчиевдин. Рахмат, Искандер Исмаилович. Урматтуу Бактыбек Асанкериевич. Сизге суроода эми сиздин погонду сыйлайбыз. Генералсыз, биз дагы офицербиз. Бул жерде отурган бардыгы. Армиянын тартибин, жагдайын баарын жакшы билебиз да. Анан бул жерде туруп алып, азыр отчетуңузда канааттандыра турган бир жообуңуз жок да, муну ачык айтыш керек. Экинчиден, бул жерде биздин кесиптештер суроо берсе, алдыңкы орой мамиле кылып, алдыңкы кесе жооп бергениңиз сизди жактабайт да. Биз генералсыз да, биз сизди карап үлгү алабыз да, сөздүн ачыгы. Канча деген кол астындагы офицерлер бар, солдаттар бар дегенди, билбейм, министр обороны деген бул өтө абройлуу бир чоң авторитеттүү киши да. А бул жерде туруп алдык эмоция калтырып меткениңиз жарашпайт да. Сураныч, эмкиде кичине мындай сабырдуулукка чакырам сизди. Биринчи маселе. Экинчиси болсо, өзүңүздүн алдыга отчетуңузда сиз деген тыштан караганда, мындай жөнөкөй жарандын көзү менен караганда, бир адвокат сыяктуу бир жакшы бир ой пикир пайда болуп калды да. Сиз ошол болгон окуяны жактап турдуңуз ушул жерге туруп алып. Же болбосо бир тергөө башкармалыгынын бир тергөөчүсү катары жооп бердиңиз да. Териштиргениңизди айттыңыз дагы. Керек болсо, бул териштирүү маселеси боюнча мынакей. Военный прокуратуранын өкүлдөрү отурат. Алар баа берүү боюнча, сиздердин жоопко тартуу боюнча алар өздөрүнүн сунушун бериш керек болчу жана маалыматын бериш керек болчу. Тилекке каршы өзүңүз тергөөчү катарда берип атасыз маалыматыңызды жана жактоочу катарда болуп атат да. Бул өтө жакшы эмес көрүнүшчү. Бысмылда дегенде эле ушул жерден трибунага чыкканда генерал катары, министр катары ошол өтүп кеткен жанагы жаш балдардын жакындарына жок деген көңүл айтуу менен башташыңыз керек. Жолдош генерал. Ошоңуз чакырып кетет элем. Анан сөздүн ачыгы бул жерде коллегалар менен чогуу отуруп бир сизден бир чоң глобалдуу нерсени айтат го. Же болбосо жоопкерчилигимди алам, мен мындай кызматтан кетем деген өз ыктыяры менен мына рапорттун жазгам, мамлекет башчыга өзүм сунушумду бергем деген сыяктуу бир жоопторду күткөнбүз да эми. Анткени бул өлүм жөн жерден болгон жок да. Бул деген адам өз жашоосуна качан кол салат? Уже жаны күйүп, уже жанын ичине батпай калганда салат да. Буякта Сүйүналуу туп-туура айтып кетти. Сиздердин колуңуздарга ата энеси тапшырып берип аткандан кийин сиздер 200% жоопкерчилик сиздердин мойнуңуздарда. Тергөөнүн алкагында деп айтып атасыз, тигинти мынтти деп алардын өздөрүнүн үй бүлөлүк маселени көтөрүп атасыз. Ал уже бизге тиешеси жок. Расмий айтканда нас это не интересует. Нас интересует то, что произошло. Это произошло по вашей вине. Глобалдуу айтканда сиздин деңгээлиңизде бул деген үчүнчү жолу өкүлчүлүк катары айтып коеюн сизге. Үчүнчү жолу мен кайталап коеюн, сиз айттыңыз. Бул нерсе болуп келген, боло берет деп айттыңыз. Мына стенограмманы көтөрсөк болот да. Бул өтө чоң опурталдуу сөз. Бул сөз үчүн сиз жоопкерчиликке тартып калыш мүмкүнсүз. Антип айтпашыңыз керек. Сиз деген ушундан чыгуу жолдорун айтышыңыз керек. Идеологиясын айтышыңыз керек. Эмне механизмдер бар ошол нерсе менен күрөш үчүн деген бир жакшы демилгени көтөрүп ушул жерден айтканда биз кичине канааттандып, мүмкүн суроодон суроо пайда болбой, ушул жерде унчукпай гана генералдын кадыр баркын сыйлап, унчукпай угуп гана отурмакпыз. Тилекке каршы андай болгон жок. Мамлекет тарабынан мынакей, мамлекет баш болуп, мамлекет тарабынан канча деген жакшы саясаттар жүрүп атат. Мынакей жылына канча деген батирлер берилип атат. Айлык акыңар көтөрүлүп атат. Бул мамлекет деңгээлиндеги саясат, мисалы, колдорунан келишинче болгон саясатты жүргүзүп, ушу колдоо максатында көптөгөн сунуштар болуп атат жана практика жүзүндө аткарылып атат. Тилекке каршы ошол нерсеге сиздердин ички саясат менен бүт баарын жокко чыгарып салып атасыздар да. Ички саясат бул сизден башталат да. Сизден орой болуп атканда ал тиякта бизге депутаттардын астында ушундай бир катуу орой кылып атасыз. Жөнөкөй жаңы окунуп бүткөн өспүрүм балдар эмне тарбия көрүп атат тиякта. Аркасынан жана жандарына кол салып коюп атат да. Жолдош генерал. Мурун өзүңүз айтып кеттиңиз. Армияга балдарын жөнөтсө, ушу балам тентегерээк болсо, шогураак болсо, ушу балам армияга барып тарбия көрүп келсе экен, ушу жашоонун дамын татып келсе экен деп, ушундай жакшы ниет менен жиберишчи. Эми аны өзүңүз 5 колдой билесиз. Бүгүнкү күндө армияга
ата энем эмне деп жиберет? Эпте ошол жактан бир аман эсен келсе экен, колу буту соо болуп. Деген азыр идеология, ошол идеология болуп калды биздечи. Армияга барып, мен мөөнөт өтөйм, мен ал жерден тажрыйба алам, мамлекетиме ушундай кызмат кылам деген андай жок идеология бизде. Четине ала турган болсок, эмне себептен реформа кылабыз дейсиз? А эмнеге бүгүнкү күндө военный кафедралар деп жалпы жогорку окуу жайларда мындай тегиз эмес. Бир эки жогорку окуу жайларда бар, а калгандарда жок. Бул эмне максат? Бул деген ошол жогорку жайдын авторитетин, ошонун репутациясын көтөрүү максатты кылып атпайсыңарбы? А ушуну менен бирге сиздер деген армиянын репутациясын өлтүрүп салып атпайсыңарбы? Эми альтернативно алган аскерди күбөлүктү алган менен барып туруп накалга жанагы курал жаракты колго алып 2 жыл мөөнөт өткөн адамдын эки аскердин айырмасы бар да чоң. 2 жыл мөөнөт өтөт, бул колунда жоктор. Альтернативно университетке тапшырып, военный билет алган, бул колунда барлар. Ажырым уже пайда болуп калат ба башынан эле. Мынакей реформа кылам дейсиз. А эмнеге ошол боюнча бир сунуш берген жоксуз буга чейин? Мынакей министр болдум деп атасыз. Буга чейин министр болуп деги башка мамлекеттен келип калган жоксуз. Башынан баштап өтөп келтам дейсиз. Бир мага мыйзам көрсөтүп берип коюңузчу, мынакей мындай мыйзам долбоору келген. Бардыгына мыйзам тегиз болуш керек. Балдардын идеологиясын, патриотизмин өстүрө турган мындай мыйзам бар деген бир мыйзам көрсөтүп коюңузчу. Учение кылдык, анан тиген аттык, муну аттык дейсиздер. Эми ошолбу реформа деген. Ал реформа эмес да. Ал деген илгерки ошол стереотип калган, илгеркини айтып атасыз. Азыркы жаңы заманбапка ылайык бир эмне программаларды кылдыңар, жок дегенде. Бул эми как сунуш катары сизге айтып кете берейин. Анан акыркы суроом, жолдош генерал. Мен азыр ошол деп каза болгондорду айтып эле коеюн, жок дегенде мисалы жабыр тарткандарга, аскер мөөнөтүн өтүп атып, ошолорго мыйзам алкагында эмне кепилдик бар? Мынакей бир жерин сындырып алдың, биздин аскерликтен момундай кепилдигибиз бар, мыйзамда бекитилген. Эми жамандык болуп жанагы каргашуу окуялар болуп калып атат. Анда болсо мынакей бизден миллион сом, же болбосо батири бар деп. Мен мисалы армияга бара турган болсом билишим керек да. Үй бүлөм калды, ата энем калды. Мен бирдеме болуп калса, мынакей мамлекетте момундай кепилдик бар деп. Эмне мыйзам бар? Мыйзамды эле айтып коюңуз, барбы жокпу? Мага жооптун кереги жок башка. Бир эле мыйзам барбы жокпу? Баарына подряд жооп берейинби? Жок. Баарына жооп бербей эле коюңуз. Могу акыркы суроомо, мыйзам барбы жокпу? Мыйзам бар, страховка бүт аскер Ошону мага айтып коюңузчу, мен жазып алайын. Биринчи приказга киргенден баштап мамлекеттик страховкасы бар. Мыйзамдын мага Это статус военнослужащий. түшүндүм. Ошол мыйзам берип коюңузчу мага, кайсынын беренесинде турган? Аз барбы эсиңизде? Жанында жок. Рахмат. Это статус военнослужащих полностью Рахмат. биринчи күндөн баштап, Суроого приказга жооп киргенден кереги жок. баштап ошол болгон.